Урматтуу талапкерлер, эми карап көрсөк бардыңыздар эле татыктуу экенсиздер чындыгындачы. Бирок эми бардыңыздар эле барып ошол жерге биз кызмат кылабыз, биз актык ак, караны кара дейбиз деп атасыздар да. Бирок эми көптөгөн ушул байкоочу кеңештерди шайладык да бул жерденчи. Ушул жерде ушинтип айтат деле, анан баргандан кийин эле башка жака бурулуп калат да, айткан сөздө турбай калып атат да. Ушундай көрүнүштөр көп болуп атат. Мен таң калам дейм. Ушунда азыр бир орунга мына 5 талапкер болуп атат да эмичи. Эгерде силер ал жерден айлык майына албасаңар, эмнеге кызыктар сиздергечи ошол жерге барып? Жооп берсеңиздер болор талапкерлер бир-бирден. Мен жооп берип койсом бул суракка. Анткени менин өлкөм мага эмне кылып берди деп отурбай, ар бир адам деген мен өзүмдүн мекеним үчүн, өлкөм үчүн эмне кылдым деген суроону берсе туура болот го деп ойлойм. Байкоочу кеңешке кичине бир зарплата койсо жакшы болот эле, кызыкчылык болуп. Азыр анткени совет директордун көбү эле зарплата менен иштеп атат да. Кеңеште менимче 15 киши шайланат, туурабы? Азыр сиздер бир эле жалгыз киши болуп барасыздар да азыр. Эми азыр айтып атасыздар, мен барсам ошол жерге өтүп калган болсом, ушул тартипти катуу коет элек, ушуну кылат элек депчи, сиз бир эле добуш болуп каласыз да. Сиз барып анан 14 адамга сиз жеңе албайсыз мисалгачы. Туурабы? Анан эми мен айтып кетем мына. Жана Муз канал боюнчачы. Ошол Муз каналда дагы бүгүнкү күндө жаш азыр чыгып жаткан артисттерди көпчүлүгүндө көрсөтпөй жатат экен да, ушундай көрүнүштөр болуп атат. Биз берген ырларыбызды дейт койбой жатат деп атат да ошол жерденчи. Ошол дагы көңүл буруп кетсеңиздер. Себеби дегенде азыр эми жаштар чыкпаса, мурдагы эле артисттерди кайра кое берген болсо, алар көрбөй жатат элчи.